Апакем, асыл ардагым, кут болсун өздүк майрамың. Жараткан берип тилекти, узак өмүр жашагын. Асылыбыз, сыйларыбыз, балдарымдын мээримдүү чоң энеси, үйүбүздүн шам чырагы, ардактуу апам Сабираны бүгүнкү 7-февраль туулган күнү, 71 жашка толушу кутман курагы менен чын дилден куттуктайбыз. Ак жоолугуң бейиш буркурап, апакем ай, жүрөгүмдө орунуң, ай жамалың жүзүңдү миң сулуулап, апакибай, төрүбүздө орунуң. Алтын апам, жароокер сыйларыбыз, өздүк майрамыңыз кут болсун. Сиз биздин баа жеткис байлыгыбызсыз. Бактыбызга ден соолукта жылмаюу менен биздин сыйыбызды көрүп, неберелердин күлкүсүнө кубанып, бакубат болуңуз деп алыскы Москва шаарынан келиниңиз Жаркынай, небереңиз Максат.